алейкум туугандар. Сиздер үчүн бүгүн Алейский райондо бир айылдын чекесинде 75 гектар жайыт жери менен чыгып сразу жайыты бар. Дагы кошумча ушул жерден 2 километр алыстыкта 50 гектар жайыты менен кошо 75, 50 жана 200 гектар чөп оро турган жери менен чоң малкана сарайы менен чыкты. Малдары жайытка чыгып кетиптир. Бүгүн 21 апрель. Достор, 50 баш саан уйлары бар. Өтө жакшы чоң уйлар бар. Саан уй 70ке жакын кунажын бока, 1 жарым жашка чейин 70ке жакын өздөн түшкөн кунажын жана букалары бар. 70ке жакын. Плюс 3-4 аты бар, жылкысы. 200 гектар чөп оро турган жери менен жана 75 гектар жана 50 гектар жайыты менен. Азыр малдар жайытка чыгып кеткен мезгилде малдарды тартканга мүмкүнчүлүк жок. Момундай трактор бар экен, достор. Ушундай трактор менен жана МТЗ-80 трактору бар экен, үйү бар. Анан өтө чоң сарайы бар мына жерде. Чоң сарайы. Ушунун баарыны үй бар. 2 трактор бар экен, бир МТЗ, бир кичинекей самодельный трактор. Жана мына могу менен булар ушул навозду сүрүп чыгарат да мына жерден, загондон. Таласы мына ошол жерден башталат. Ушул тала толугу менен алардын таласы. Жайыты деп айтат биякта сиздерде кошо. Биз дагы ошондой деп айтабыз, жайыт деп. Ушул жайыт толугу менен башталат. 75 гектар. Жана өзүнүн ар жакта дагы бир 50 гектар жери бар. Плюс 200 гектар чөп оро турган жери бар. 1400 рулон чөп чыгат жылда. 1300, 1500 рулон. Анан могу жерде мал кармаганы саан уйларды ушул жерде кармайт. Өтө чоң, достор, мынакей. Бул убагында булар 15 жыл мурда грант утуп алган, достор, грант мамлекеттен. Азыр эч кандай, мурда мен билишимче алардын милдети бар болчу мамлекеттин үстүндө. Азыр мамлекетке эч кандай милдети жок. Бүт милдеттерин аткарып, эми ушул өздөрү жаштары келип калган. Эми бул адамдар ушул малканасыны малы менен кошо сатууга чыгарыптыр. Достор, баасыны 13 миллион деп сурап жатат. 70ке жакын 1 жаштан 1 жарым жашка чейин мынандай таза кандуу сементал породасында буларга мамлекеттен каржылаган мезгилде таза кандуу, таза уруктарды алып келип берген мамлекет. Анан алардын милдети бүткөн мамлекеттин үстүнө. Азыр эч кандай милдети жок. Эми чарчаптыр булар 15 жылдан бери иштеп. Бул айылда бир гана бир кыргыз байке жашайт, кыргызстандык. Ал кишинин аты Турдубек байке. Мен ал киши менен мурдан өзүмдү чыгарылыштарым чыккандан бери таанышып калгам, только телефондо. Бул киши аркылуу келген жокмун. Ал кишини биякта да бүгүн жолуктуруп калдым, биринчи жолу. Бирок буга чейин телефон менен эле сүйлөшүп турчу элек. Карасаңыздар, өтө жакшы сапаттуу салынган, толугу менен жыгач менен, күчтүү материалдар менен өтө жакшы салынган малкана. Бул жерден чөп жемдерини салып коет. Уйлар ушул жерден жей берет. Бул жерде торпоктор кармашат. Заодно бул жерде чөптөрдү салышат. 13 миллионго 50 баш саан уйлары менен 70ке жакын бука кунажын 1 жаштан 1 жарым жашка чейин, достор. Жана ушул сарай, жана сүт сактагыч мына жерде. Сүт сактагыч. Бир айда булар
өтө көп сүт сатат. Могул жерде мамлекет менен баягы грант аркылуу алган сүт сактагыч бар. Өздөрүнүн сүтүн алып кетет. Атайын сүт алуучу компаниялар келип сүт алып кетет. Могул жерде 1 тонналык сүт сактагыч бар. Мына сүттү саап коюптур. Могул жерде жаңы бул. Анан өзүнүн сүт соро турган аппараттары бар. Ал кымбат аппарат, мен көргөм. Шведский аппарат экен. 150 000 рубль турат. Мына дагы где-то 800 000 турат да, мына өзү сүт сактагач. Буга сүттү коюп коет, айныбай өзүнүн клиентин күтүп турат. Анан достор, азыр малдарды көрсөтө албайм, жайытка чыгып кетиптир. Тээ газ 53 дагы калат. Могул жерде аттарды, торпокторду кармаган жери. Айылдын чеке жеринде турат. Мына үйдө малчы жашаса болот. Өтө жакшы малчыга. Мурда мен билишим боюнча булардын мамлекеттен кандайдыр бир милдеттери бар болчу. Аларды аткарып бүтүрүптүр. Бүтүп эми эч кандай милдеттүү түрүндө алардын бир эч кандайдыр мамлекетке бере турган берене аланалары жок. Ушул 13 миллионго мына ушул прицептер, тракторлор, газ 53, мына запчастары толугу менен ушул калат. Сарай, мына үй. Бул үй сыртынан деле, ичине кирсеңиз бүт шарттары бар. Ошол суулары бар. Могул жерде ат менен торпокторду кармашат. Өзүдөн түшкөн торпокторду сатып жок кылды быйыл. Мен деле алгам. Как раз ушул фермадан мал ташып келип, торпокторду, ургачы торпокторун алып келген. Эркек торпокторун алган эмесмин. Атайын техникасыны эсептесе, ушул бир МТЗ 80 бар экен. Анан моундай прицептери бар экен. Роторный эски варианттын косилкасы бар экен. Бул дагы косилка 100 000 тегерегинде турат. Дровоколу бар экен. 2-3 прицеп бар экен, сеновозка. Дагы пресс дей турган рулонник деп коет. Это жатка ваша? Нет. Бул жатка өзүнүкү эмес экен, бирөө таштап кеткен экен. Еще постоит в лесе, ее подойдет. А этот дом не к вам относится, да? Вот этот? Этот дом тоже будет продавать. Это мать Отдельно, моя живет. отдельно продавать. Отдельно, да. Эгер де мына үйдү да Если кошо нужно алам какие-то десе, жилья, то дагы бир үй керек болсо, мындай кирпич менен салынган, чекеликте турган. он вообще Кошо. деревянный. Бул жыгачтан экен, кирпич обложенный менен кирпич. облицовка болуп жасалган экен. Достор, кошо сатып алса болот. Бирок азыр биз эмне тарткан кетип атабыз? Дагы трактор бар экен, ошондо 3 в целом сколько? 4 трактора, да, или 3? Да, 4 трактора, 7. С Казахстаном, да? Да. 4 трактор бар экен, сено ворошилка бар экен, пресс-подборщик бар экен. Мына пресс-подборщик дагы 600 000 турат да, достор. Он 22-го года, один сезон прессовали. Мына трактор бар. МТЗ 80, это 82-й, да? Нет, 80-ка. Бул 80 экен. Блядь, колесо А это спустило, что, тоже я 80? сделал. Нет, Это ЮМЗ. Бул ЮМЗ экен, достор. Это ЮМЗ колесо. И мынандай двухграблевый сено чөптү бир жерге топтоп бере турган бар экен. Бул өтө жакшы. Мына Новосибирсктин пресси бар. Это 500 килограмм, да? Нет, Это 300 килограмм. это 300 килограмм. 300 килограммдык рулонду. Жаңы 22-жыл экен. Достор, карасаңыздар, широкий база. Да, это помощнее, чем вот эти другие. Ты там эту табличку сфотаешь. Более 22-й год. она- более усиленная. Нет, вообще пресса классные вот эти, мне нравятся. Более усиленная. Моточасов 49. Нет, это тюки. Это тюки, 49 тюков, да? Да. Нет, да почему он же скидывается? Это на день количество. счетчик стоит. На день счетчик ставится. Им запрессовали Всё. где-то тюков 700. 700 тюк колдонуптур, жасаптыр бул менен. Өткөн сезондо дөңгөлөктөрдүн көрүнүп турат, жаңы достор, трактор менен. Кыскасы кийим алса, кийим алса откузбайт. Могул жерде биркасы бар экен. 22-жыл 3-ай экен. Март айында алынган.
достор, эгерде ушул үйдү кошо алам десеңиздер, отдельно акчасын төлөп алып койсоңуздар болот. Бирок өзүнүн үйү бар, тетиги үйү бар. Бул апасынын үйү экен. Мына фермага караштуу үй бар. Ошону кошо берет аны. Ошол 13 миллиондун ичине кирет. Достор, көргүлө, эгерде сиздерге кызыктуу болсо, ушул бүт аманаттарыны таштап кетем деп атат. Алгыла. Кимгедир балким кызыктуу болот. Азыр эки адам кызыккандар бар. Алар дагы көрүп туруп, эл катары алуучулар бар. Балким сиздердин араңыздардан ким алуучу болуп калса, алып койгула. Достор, ошол саламатта болуңуздар. Достор, буга чейин бул киши 13 миллион сурап аткан. Вот еще газик. Эми бул киши Ну он это. айтып атат, мен баасына 10 миллионго берем деп атат. Ким ала турган болсо, жалпы 10 миллионго берем деп атат. Бул 3 миллиондон түшүп 10 миллионго, кышта 12 миллион деген. Анан дагы бир кесем 13 миллион деген. Эми сейчас вы уже 10 миллионов, да, оцениваете? Да, все полностью. Общий азыр 10 миллионго берем деп атат. Шашылыш түрүндө, бул дагы шашылып калыптыр. Эми достор, мынакей ушул нерсени көрүңүздөр. Газ 53 менен кошо, бүт техникасы менен кошо 10 миллионго 3 миллион түшүп атат. Это газик вечный учет. Бул вечный учет экен. Потому что там Достор. уже стоит БРДНовский этот движок военный. Ага. Ну, для домашних нужд вот так, там, до Топчихи съездить. Кыскасы достор, страховку бул сделал. жакшы баа болду. Бул 13 миллиондон 12 миллиондон биринчи туруп, анан 13 миллион өзү сатып жүргөн окшойт. Анан көрсө болбой калган. Эми ушундай бага өтүптүр. Алгыла достор, алгыла. Үйдүн ичини көрсөтөм азыр. Мынандай генератору бар. Вот стоит новый генератор, тянет полностью, охладитель, все. Он 6,5 киловатт. 6,5 киловатт бар экен. Абсолютно новый. Калат дейт бул. Мына үйдүн ичи. Это вот для рабочих. Рабочийлер кенен жашап, эркин биякта түнөп, эркин жашап, малга карап жашаганга өтө ыңгайлуу шарттары бар экен. Мына кровать менен, телевизор, печка мына жанып турат достор. Суу бар экен да, эмне керек малчыга. 10 Ну там миллион пока у меня как склад акчасы бар сделанный, адам ну там склад. алып койгула. Порядок, Бул склад экен, андай буюмдары. Үйдөн склад кылып коюптур, кыскасы. Мынакей достор, көрүңүздөр. Че, скотину поедем? Пойдемте. Так, это, ехать надо. Ургач торпокторун алып келгем. Эркек торпокторун алган эмесмин. Атайын себеп, анын өзүнүн себептери бар. Мага керек эместиктен. Ургачылар керек деп ургачыларды алганмын достор. Айта кетсем, 200 гектар жер мамлекеттен арендага алынган. Аны сиздерге кайра арендага эле берип коет. Жаңы келишим түзүп 49 жылга. Жайыттары өзүнүкү, менчик. Мына жер дагы менчик, өзүнүн менчиги достор. Эгерде кызыктуу болсо, менин номериме чаласыздар. Буга чейин ошол баягы мен айтып келген бүт буюмдарыны 13 миллионго берем деп атат. Өздөрү Барнаулга көчүп кетебиз деп атат. Достор, өтө менимче өтө жакшы. Себеп малын эле эсептесем мен, мындай малдарды биздин Кыргызстанда в среднем 180 миң, 150 миңден өйдө сатышат да, саан уйларды. Бул 50 баш саан уйлары бар, мощный, чоң. Мен көргөм өзүм. Алар мамлекеттен каржыланып, мамлекеттин көзөмөлүнөн Меркурий система аркылуу алынган болчу. Анан 15 жыл мурда бир партия алынган, дагы 5 жылдан кийин дагы бир партия, ушинтип 3 жылда, 5 жылда бир жаңыланып турат да, мындай негизи. Эми булардын милдети азыр убагы бүттү, эми өздөрүнө калган бул. Эми ушул сатууга коюптур, сатышат достор. Малды коюп жибердиңер, жайыт башталды. Всё, кетти малдар. Өздөрү малчы менен жайытка барып кайтып келе берет. Бул жайыттар өзүнүн жеке менчиги достор. Чөп
өскөн 200 гектар ал өкмөттүкү, бирок аны эч кандай кызганчылыгы жок, эч кандай кызганбайт. Бирөө дагы аны кайрадан сиздерге, жаңы алуучуларга жаңы договор түзүп 49 жылга өткүзүп жиберет. Айта кетсем, бул албетте жерлерди орус жарандыгы бар адамга өткөрсө болот арендага, жана кыргыз жарандыгы барларга арендага өткөрсө болот. Мына жайтты албетте орус жарандыгы бар адамга жеке менчикке өткөрсө болот, арендага да алса болот. Бирок кыргыздарга мындай жерлерди менчикке бере албайт. Буну менчик болсо дагы кыргыз жаранды барларга менчикке бере албайт, арендага эле берип коюшу мүмкүн. Ошого тааныш, урук, достордон атына алып коюп менчикке калтырып койсо болот. Аренда жерди 200 гектарды өзүңүздөрдүн атыңыздарга алсаңыздар болот, өзүңүздөрдүн паспортуңуздарга. Ошол достор, бул Барнаулга жакын жайлашкан, бирок бир 80 километрдей жетишпейт да Барнаулга чейин. Бул айылда. Мурда мен келип жүрчү элем жака. Анан бир биздин кыргызстандык Илимбек деген тууганыбыз мага чалган экен. Ушундай жер бар, ушундай мен бар экен, мен досторум кызыгып жүрөт, карап бербейсиз. Ал кыш мезгилинде мен келип жүргөндө келгем, бирок ал мезгилде булардын кандайдыр милдети бар болчу мамлекеттен. Азыр эч кандай милдеттери жок, бүт милдеттерин аткарып, эч кандай мамлекетке тиешеси жок. Азыр ушуну бүт эмелери бар, ИПлери менен, КФХсы менен кошо, крестьянский фермерский хозяйствосы менен кошо сиздерге сатат документи менен. Сиздер сразу КФХлуу болуп кетесиздер, достор. Ушул кимге кызыктуу болсо чалыңыздар, номер байланып коем, ушул эмеге байлап видеого тартып астына жазып коем, достор.